Ош облусунун аймагында айрыкча трассаларда мыйзамсыз курулуштар көбөйүүдө. Маселе жылда айтылганы менен жыйынтык жок. Мал союучу жайларда талапка жооп бербейт. Бул болсо экспортко бутто соору турган иш. Өз отчетунда буларга токтолгон өкмөттүн Ош облусундагы өкүлүнүн орун басары Ахматжан Махамадов эми мынтип быйылкы жылдын биринчи кварталында пландалган салык чогултулбай калганына кейиде. Ал жыйында айрым район жетекчилери кошумча ресурс издөөнү али ойлоп электигин айткан менен маселе боюнча бизге маалымат берип жатып салыктын аз чогулушуна Тоокен тармагындагы иштердин басаңдашы себеп деди. Тоокен тармагында иштей турган фирмалар бар, регистрация ошол жерде болгон, задержан лицензия деген салык бар. Ошо баягы штраф катары агер иштет лицензияны алып коюп иштетпей туруп калса баягы Тоокен ишин баштабаса, а бийил андай салык түшкөн жок. Биз ойлойбуз экинчи квартал жыйынтыгынан, жарым жылды жыйынтыгынан салыктар төлөө, значит, биз да көзөмөлгө алабыз, толугу менен аткарылат. Ош облусунун билим берүүсү да мактанарлык эмес. Бул тармак боюнча көп жылдан бери өлкөдө эң акыркы орунда. Быйыл болсо республикалык олимпиаданын жыйынтыгында 7 дубан арасында 6-чы орунду ээледи. 534 мектеп, 380 мектепке чейинки мекемеси бар. Чоң облус үчүн бул ойлоно турган жагдай. Деген менен аймакта билимди координациялоо милдетин моюнга алган Ош билим берүү институтунун жетекчилиги системалуу иш алып барууну эми пландап жатканын билдирди. Буга себептер биздин түрк лицейлери бар. Ошол түрк лицейлери биздин аймактардагы эң мыкты окуучуларды тандап алышат. Анан ошолор катышышат. Быйыл бир мисал келтирсем, мен Ош шаарында республика боюнча 3-чү байкелүү орунга жетишти. Бирок Ош шаары бир гана Алип мектеби 3-чү орунга ээ болду. Калганы баардыгы түрк лицейлеринен чыккан орундар. Жыйында айтылгандай экономикалык көрсөткүчтөр, салыктардын төлөмдөрү өткөн жылга салыштырмалуу жогорулаган, бирок жаңы план аткарылбай калды. Облус жетекчилиги бул үчүн ооз эки эскертүү берди. Биз коллегиялык отурумдун жыйынтыгы менен токтом менен ошо институттун жетекчисинин кызмат абалын кароо боюнча билим берүү министрлигине сунуш беребиз. Ал боюнча сунуш беребиз. А салык кызматы боюнча туура айтасыз, сунуштар берилди эскертүү боюнча. Бирок аны биз айтып кетпедим, ооз эки кылып бердик. Эмне үчүн дегенде, бул биринчи квартал менен эле чектелбейли, анткени былтыркы жылы көрсөткүчтөр салык боюнча жакшылоо болчу да. Анан ошондуктан биз 6 айдын жыйынтыгы менен сунуш беребиз деп ачык айттык. Жыйында маалым болгондой, быйыл Ош облусуна мамлекеттик насыя жылдагыдан 100 миллион сомго көп берилди. Өткөн жылы 370 жара насыя алса, быйыл алардын саны 500го жетти. Мындан улам айыл чарба жаатында пахта талаалары кеңейип, жер иштеткендер көбөйдү. Бирок көпчүлүк өндүргөн продукциясын атайын сертификациялоодон өткөрбөгөндүктөн экспортко чыгарууда көйгөй көп. Облус жетекчилиги ушул жылы маселени чечүүгө киришүүгө убада берүүдө. Кенжебек Маматсадыкова, Шахрух Эминжанов, Ош Прим жаңылыктары.